Сиз 5-нчи каналдын түз эфиринде учурда программасынын кечки чыгарылышын көрүп жатасыз. Студияда Каныкей Бозгонова, кутман кечиңиз менен. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды эске алып, Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларынын жана Нарын облусунун Атбашы районунда өзгөчө абал тартиби ушул жылдын 10-чу майына чейин узартылмай болду. Мындай чечимди бүгүн коопсуздук кеңешинин чакан курамдагы жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков кабыл алды. Мындан улам өзгөчө абал тартибинде жашап жаткан элдин азыркы абалы, мындан аркы көрүлө турган чаралар, мындан ары кырдаал кандай болот дегиле, пандемия бүткөндөн кийинки биздин жашообуз көрө турган күнүбүз кандай болот. Ушул жана башка суроолордун тегерегинде бүгүнкү учурда программасынын алкагында Жогорку Кеңештин депутаттары, экономисттер, ишкер чөйрөнүн өкүлдөрү жана эксперттер менен талкууламакчыбыз. Биздин толкундан алыстабаңыздар. Алгач бүгүнкү коопсуздук кеңешинин чакан курамдагы жыйынынан даярдалган сюжет бар, аны көрүп алсак анан талкуубузду баштайбыз. Президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда өткөрүлгөн коопсуздук кеңешинин жыйынында биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жана саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов вируска байланыштуу өлкөдөгү абал тууралуу баяндамаларын окуду. Коронавирустук инфекциянын учурдагы эпидемиологиялык абалын эске алуу менен саламаттык сактоо министрлиги чектөөчү иш-чаралардын инфекциялык ооруларды жайылтпоого, эпидемиологик очокту локализациялоо менен кийин анын жоюлушун камсыздоого багытталган иш-чаралардын натыйжасында белгиленген максатка жетүү үчүн мурдагы кезилген өзгөчө абалдын узартылышын суранабыз. Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында Нарын облусунун Атбашы районунда өзгөчө абалдын мөөнөтү 10-чу майга чейин узартылат. Мындай чечим президент Сооронбай Жээнбеков башында турган коопсуздук кеңешинин жыйынында маалымдалды. Анда өзгөчө абал тартиби узартылбаган аймактарда өзгөчө кырдаал режими күчүндө калтырылары айтылат. Республикалык коронавируска каршы күрөшүү штабынын сунушу менен бүгүнкү коопсуздук кеңешинин отурумунда республикабыздын кээ бир региондорунда, бул Бишкек шаарында, Ош шаарында, Жалал-Абад шаарында, Нарын облусунун Атбашы районунда өзгөчө абал режимин 10 май 2020 жылдын 24:00 саатына чейин узартууга чечимдер кабыл алынды. Жыйындын жүрүшүндө Кубатбек Боронов өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал шарттарында ишкерлик субъектилеринин ишмердүүлүгүн этап-этабы менен жандандыруу жөнүндө сунушун киргизди. Мамлекет башчы өлкө коронавирустан арыла электигин айтып, киргизилген чектөөлөрдү алып салууда кылдаттык менен иш алып баруу зарылдыгын, тояштарды өткөрүүгө, өлкө аймагына четелдик жарандардын киришине тыюу салуу тартиптери күчүндө калтырыларын белгиледи. Мадайын масса иш-чараларды, тояштарды өткөрүүгө тыюу салынган, ал чектөөлөр дагы калыш керек ошол боюнча. Анан жогорку окуу жайлар, мектептер мурункудай эле дистанционно окууга уланыш керек. Мурдагы өлкөчө абал киргизген аймактардагы кирип чыгууга коюлган чектөөлөр ошол боюнча калат. Блокпостту өзү улантат. Учурдагы кырдаалга байланыштуу улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата өткөрүлүүчү массалык иш-чаралар токтотулат. Бирок ошол эле учурда улуу атамекендик согуштун ардагерлерине жана тылдын катышуучуларына өзгөчө көңүл бурулуп, жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу улуу жеңишке арналган долбоорлор чагылдырылып турарын президент билдирди. Азыр эми жеңиш парадын өткөзө албайбыз. Муну эми айтпасам да баарыңар түшүнүп турасыңар. Дагы бир маселе бар. Бул өчпөс полк иш-чарасы бар. Мына бунун өткөзө албайбыз азыр эми, азыркы шартыга мүмкүнчүлүк бербейт. Бирок онлайн режимде форматты өткөзүү боюнча мына сунуштар берилди. Муну үстүнө иштеп атышат. Муну буюрса абдан жакшы өткөзөбүз. Бирок ардагерлерибизге жылдагыдан кем эмес болсо ашыкча көңүл бурабыз. Коопсуздук кеңештин чакан курамындагы жыйынына айрым мамлекеттик органдардын жетекчилери жана Бишкек шаарынын мэри катышып, өлкө аймагына коронавирус инфекциясын жайылтпоо жана республикада социалдык экономикалык активдүүлүктү жандандыруу боюнча маселелер каралды. Алмаш Бараталиева, Адилет Марсбеков, 5-нчи канал. Биз берүүбүздү улантабыз. Алгачкылардан болуп бизге байланышка Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Мирлан Бакиров байланышка чыкты. Мирлан Мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мына өзүңүзгө маалым болгондой, бүгүн айрым аймактарда өзгөчө абал тартиби 10-чу майга чейин узартыла турган болду. Ал эми өзгөчө кырдаал тартиби дагы калган аймактарда калтырылды. Бул маселени сиздер 30 апрелде карайт экенсиздер. Кадам, чечим кандай болду? Туура эле болдубу? Саламатсыздарбы, урматтуу эле көрүүчүлөр, урматтуу кыргызстандыктар. Кабыл алынган чечим туура болду деп эсептейм.
Бизде мунга чейин кабылдаган чечимдин мындай оң натыйжасын биз көрүп жатабыз. Күндөн күнгө динамика таазы вирусу менен илдети менен жабыркагандардын саны бир аз болсо дагы төмөндөп жатат. Ушунча кылган өкмөттүн борбордук штабтын иш аракетин, саламат сактоо кызматкерлеринин иш аракеттеринин натыйжасы мындан ары гана бериш үчүн 10 майга чейин узартуу чечими коопсуздук кеңешинен кабыл алынган туура болду эсептейм. Кудай буюрса 30-апрель күнү жогорку кеңеш дагы бул чечимди токтоо менен бекитип берет деген ишенчтемин. Эгерде эпидемиологиялык абал ушундай темп менен улана турган болсо, өзгөчө абал тартиби 10 майдан кийин дагы улануу ыктымалдыгы барбы? Алдын ала бир нерсе деп айта албайм, бирок албетте саламаттык сактоо коопсуздугу уланыш керек. Илдет бүгүнкү күнү аныкталганы канча экендиги, мүмкүн аныкталбай элдер арасында жүргөндүгү бардыр. Кыргызстан боюнча мындайча айтканда баягы даректүү ошол баягы байланыш болгон, контакт болгон жарандардын менен аягына чейин иш алып баруу улантыш керек. Ошондон улам ал 10 майдан кийин көрүнөт, бирок ошол мезгилде жашоо турмуш, экономика, социалдык жана башка маселелер алар дагы мамлекет үчүн маанилүү. Мындай айтканда этап-этап менен акырындап күнүмдүк баягы киреше тапкан чакан-чакан ишканалар, кызмат көрсөтүүчү ишканалар, экономикага бир аз таасир бере турган иш чараларды жандандыруу дагы параллелдүү кетиш керек деген ойдомун. Ушул ишкерликтин айрым түрлөрүнө акырындап уруксат берүү маселесин өткөн жумаларда дагы ушул өзгөчө абал тартибин узартып атканда дагы айтылды эле да, парламенттин айрым депутаттары айтты эле. Сиздер ушул өкмөткө ушундай мындай чечкиндүү бир тапшырмаларды берүүгө мүмкүнчүлүгүңүздөр барбы? Ушундай бере аласыздарбы эртең бир сүгүн боло турган жыйында ушул айрым ишкерлик чөйрөгө бир уруксат берүү боюнча? Албетте, албетте жогорку кеңеш буга чейин дагы эки токтомду кабыл алып берген. Ал жерде бир топ пункттардан турган иш чаралар бар. Ошонун катарында орто чакан бизнеске колдоо, кандай бир жеңилдиктер берүү, калкыбыздын аярлуу катмары, социалдык катмар болгон жарандарга колдоо көрсөтүү. Ошондой эле азыркы учурда дагы аймактар менен байланышып, акимдер менен, губернатор менен сүйлөшүп атканда өкмөт кээ бир мүчөлөрү менен кызмат көрсөтүүдөгү кээ бир тармактар боюнча жеңилдиктер бериш керек. Ошол эле мисалы чакан коллективи бар, көп баягындай карым катнаш болбой турган учурларды эске алып туруп, бул кызмат көрсөтүү, мужик техникалык кызмат көрсөтүү, такси, ошол эле чач тарач жана башка азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуучу чакан чакан ишканалар болобу, мына ушуларга мүмкүнчүлүк бериш керек. Азыркыдай карантин шартында карапайым элдин жашоосу күндөн күнгө кыйындап бараткандыгы бул жашыруун деле эмес. Буга байланыштуу өкмөт бир өзүн көрө турган чараларын дагы, кадамдарын дагы өзгөртүшү керекпи? Албетте, ошонго ылайык өкмөт тараптарынан сунушталган кээ бир мыйзамдарга биз ыкчам түрдө жогорку кеңеш чечим кабыл алып өзгөртүп берди. Бул ошол салык кодексине тийиштүү. Андан сырткары бүгүнкү күндө депутаттык топ биз дагы өзүбүзчө сунуштар даярдап жатабыз. Тез аранын ичинде ушул таасир берүүчү реформа жасоочу тармактар боюнча. Андан сырткары бүгүн кабыл алынган, иштеп жаткан чечимдер бар. Ошол эле токен тармагы боюнча сууга болгон тарифти киргизүү, ушул кумтөр 5 миллиондон ашык куб суу иштетет, анга тариф киргизүү, сыртка ташылып жаткан баалуу металлдар, концентрат, рудалар боюнча тарифтер киргизүү сунушталган. Мындайча айтканда ички булак, бүгүнкү күнү дүйнөлүк экономиканы караган болсок нефть түшүп атат, бирок алтындын баасы көтөрүлүп атат. Бизде Кыргызстанда мындай кудайга шүгүр алтындын запасы бар, экспортко чыгып турат. Мына ушул тармактар боюнча конкреттүү сунуштарды бердик и мындан ары дагы берип турабыз албетте. Бирок өкмөт бүгүнкү күндөгү борбордук штаб дагы өзүнүн иш чарасын бекиткен. Албетте өкмөт карап турган жок, өзүнүн ишин аракетин кылып атат. Бюджет тарабынан бир топ мүмкүнчүлүктөр бар, киреше жагы албетте шартка байланыштуу түшпөй жатат. Ошонго ылайык секвестированияга дагы өкмөт барыш керек, кээ бир беренелерди кыскартып
корголгон статьялар деп коет, бул айлык эмгек акы, тамак аш, медикамент жана башкалар. Мүмкүн болушунча ошол бюджетти сарамжалдуу, даректүү пайдалануу жагын колго алыш керек. Пандемиядан кийин жалпы эле ушул дүйнөлүк экономика бир кризиске учурай тургандыгы бул белгилүү болуп калды да, биз буга туруштук бере алабызбы биздин экономика? Албетте, экономикалык кризис, дүйнөлүк кризис болуп жатат. Ошонун катарында Кыргызстанга да албетте таасирин тийгизет. Биз чакан мамлекет катары өзүбүздүн эң негизги маселе бул азык-түлүк коопсуздугу. Ошондой эле ушул сыртка мүмкүнчүлүк болушунча чыгарган экспорттук товар азык-түлүктөр, бул айыл чарба продукциясы болобу, токен, энергетика. Ошол жактарынан антикризистик чараларды көрө турган программаларды кабыл алыш керек өкмөт. Биз ошол депутаттык топтагын ошол кырдаалды эске алып, өзүбүздүн мындай конкреттүү сунуштарды даярдап берип жатабыз. Бүгүнкү күндө эксперттик топ иштеп жатат. Мен ойлойм, биргеликте мындай учурда консолидация болуп туруп, парламент, өкмөт, президент мындай айтканда бир муштун болуп иштешибиз керек. Жалпы кыргыз мамлекетинин тургундардын кызыкчылыгы, мамлекеттин бүтүндүгү, өлкөбүздүн экономикасын сактап калуу аракетин бирдей көрүшүбүз керек бардыгыбыз. Рахмат, Мирлан мырза, байланышка чыгып биздин суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Бизде байланышта Жогорку Кеңештин вице-спикери Мирлан Бакиров болду. Ал эми кийинки видео байланыш аркылуу бизде экономика илимдеринин доктору профессор Төлөнбек Абдыров бар. Төлөнбек агай, саламатсызбы? Саламатчылык. Мына азыркы өзгөчө абал тартибиндеги жалпы элдин жашоосу, өлкөнүн деги эле жалпы өлкөнүн жашоосуна сиз адис катары, экономист катары кандай бир анализ кылып атасыз? Эми биз деле көрүп жатабыз, баягы жалпы биз үчүн баардыгыбызга ушул коронавирус карантини жалпы тиешелүү, ошон үчүн үйдө отуруп баягы эл катары анан ошол баягы телевидениянын да карап окуп маалыматтарды алып дегенде ошо талдап өзүнчө да бир неме кылабыз, өзүнчө бир ойлор деле пайда болуп атат эң негизгиси. Эми анан бул карантиндин дүйнөлүк жанакы таралып кетишине аябай бир көрүнүштөр болуп калды. Жалгыз эле кыргыз мамлекет эмес, башка мамлекеттер, чоң мамлекеттер, күчтүү мамлекеттер деле ошол жабыр тартып аткан кездери биз көрүп атабыз. Ошол көпчүлүк учурда Европа болобу, Америка болобу, ошол мамлекеттердин медицина жактары кандай күчтүү болбосо дагы ошол туруштук бере албай шайлар ооп аткандарын деле биз көрүп атабыз. Ошонун анын натыйжасы мына көрүнгөр, алар дагы бир өзүнчө бир чоң жоготууларды көрүп атышат. Эң өкүнүчтүүсү ушул адамдардын саны, баягы каза болуп аткандардын күндөн күнгө көбөйүп аткандарын деле көрүп атабыз. Анан эми жалпы экономика жагынан карап турсак, дагы бир өтө бир чоң зыян алып келип аткан деле көрүп атабыз. Мындан мурун канча жанакы байланыштар, жана карым катнаштар экономика жагында болгон нерселердин баардыгы ошол бүгүнкү күндө үзүлүп баардыгы жокко чыгып аткан кездери. Анан эми Кыргызстан мамлекети боюнча айтып кетсек, бизде эми көптөн бери келатабыз. Мына эгемендик алгандан бери биздин мамлекет өтө мынтип катуу баягы жанакы ааламдашуу процесстеринде эми көп жуурулушпай, өтө жанакындай мындай кирип кетпей, ошон үчүн балким мындай өтө катуу бир таасирин тийгизген жок. Бирок ошентсе деле баягы жалпы биз деле ушул кыйынчылыктарды карантиндин айынан азыр көрүп аткандарды көрүп атабыз. Анткени көбүнчө жанакы бизнесмендер үйүндө камалып иштебей, анан экономика ошол азыр азап чегип аткан кези да. Анан эми мен ойлойм, эми бул азыр коронавирус бүткөндөн кийин анан жана мамлекет дагы тиги президентибиз баш болуп, премьер министр анан депутаттар чогуу бир жакшы жанакындай бир жолдорун таап,
жанакы жеңилдиктерди чакан бизнеске толугу менен бир ошону аныктап жакшылап туруп, ошолорду бир жардам берип, жанакы мындай кредит жанакы немесин каникул деп коюткен аларын бир узартып, ушундай бир судаларды берип, кредиттерди берип, ушундай бир жакшы бир мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бербесе, кийин анан кыйыныраак болуп калат деген эле кеп да. Мына өзгөчө абал тартибинин мөөнөтүнүн узартылышына кандай пикирде боло атасыз? Деги эле ушул өзгөчө абал тартибин алып, эртеңки күнүбүздү, экономикалык абалыбызды эске алып, өзгөчө кырдаал тартибинде калтырса болот беле? Эми мындай болуп атат да, мен жанакы айтып атпаймынбы, чоң ири мамлекеттер ушул коронавирусту жанакындай күчтүү медицинасы менен жанакындай каражаттары көп мамлекеттер дагы токтото албай ошол кыйналып аткан кездер. Биз көрүп атабыз го, ал экономиканы акырындык менен бир убага келет аны тургузуп алабыз, аны бир өнүгүү жолуна кудайым буюрса дагы бир мүмкүнчүлүктөрдү жасап баягы экономиканы өнүктүргөнгө дагы бир мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. А бирок бул адамдардын өмүрү кыйылып кетсе, эгерде аябай жайылып кетсе көп, анан баягы элдерибизди кыйналып алсак, бул деген аябай чоң жоготуу да. Ар кайсы адам бул өзүнчө өзгөчө бир ааламда, анан эми ушул ушундай бир кыйынчылыкка алып келип алсак, бул деген туура эмес болуп калат го деген эле кеп. Анан эми ооба, кандай кыйынчылыктар болбосо дагы, эми ушул коронавирусту мен ойлойм дагы бир кишине чыдап туруп, эми мен түшүнүп атам, азыр аябай эле элдердин баардыгы эле кыйналып атат, жумушка чыкпай көбүнүкү мисалы жанакындай күндүк тапкан киреше булактары дагы жок болуп, азыр алар да кыйналып аткан кездер. Бирок мамлекетти угуп атабыз, эми жанакындай ар кайсы квартальныйлар, ар кимиси ошол жанакы муктаждыкка болгон жанакындай бир жардамга ошолордун баарын тизмесин түзүп жанакы штабка берип атат дегенде эле болуп атабыз. Анан эми баардыгын эми ошо толугу менен мамлекет ушундай коронавирус карантинге жапкандан кийин ошол жактан сөзсүз түрдө баягы жардам берип ушундай бир мүмкүнчүлүктөр түзүп бериш керек да. Жанакындай бизнеске болсо, ооба, ал жанакы аябай кыйналып аткан кездери да көп көбүнчөлөрдүкү. Эми бирок мен ойлойт элем, ушул акырындык менен бир кишине жанакындай кризис бүтүп баштагандан кийин сөзсүз түрдө ошолорду эң биринчиден баягы мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек, алар кайта жумушуна чыгып алып, кайта өз жанакы бизнесин жүргүзүп бир каражаттарды таппаса бул кыйыныраак болуп калат. Анткени бизнес акырындык менен анан такыр эле банкрот болуп кетиши мүмкүн деген эле кеп да. Ушул пандемиянын тийгизген кесепети жалпы дүйнөлүк экономикага, анын ичинде Кыргызстанда мындай аны кайра ордун толтуруу азыр жоготуп аткан нерселерибизди бир топ убакытты ала тургандай болуп калды да. Сиздин баамыңызда бир канча жылга чейин кайра ордун толуктоого убакыт кетиши мүмкүн? Эми мына азыр айтып атпаймынбы, жанакы 2009-жылы жанакындай бир атипичный пневмония болгондо пандемия, аяк ал дагы бир өзүнчө бир чоң жоготуулар болгон. Анда биз Кыргызстан көп байкап алганбыз, анткени мен айтып атпаймын, ушунчалык көп ааламдашуу процесстеринде көп мындай жокпуз да. Анан бирок ошол пандемия ошол убагында ал дагы бир чоң бир залакан тийгизген да көп эле мамлекеттерге. Алар болсо ошол, бирок бул коронавирустан бүтөп эле мындай төмөнүрөөк болчу да кризис. Ошол кризисти бир 6-7-8 жыл баягы өнүккөн мамлекеттер араңда ордун толуктап ушундай келе баштады, келип калды да кайтып эле баягы мурунку нугуна. А азыр болсо ошол көп эле жанакы болжолдор болуп атат. Эми баягы эл аралык жанакы чоң бир институттар алар бир санап мындай неме кылып атышат, коронавирустан кийин көпчүлүк ушундай мамлекеттер баягы мурунку абалына келиши мындай күмөн болуп атат да. Анткени деген бул аябай чоң бир залака тийгизип атат ушул карым катнаштарга, экономика жактарына. Анан көбүнчө ушундай болжолдор болуп атат, ушул көптөрү мындай жанакындай ааламдашуу процесстерине көп мурун алакан жайып тургандар азыр көптөрү ушундай бир улуттук жагына
көбүрөөк кетет, өздөрүн баягындай жабылып кичине мындай башкачараак экономика болот дегендей эле кеп да. А бирок эми бүгүнкү күндө эле мына уже карап турсак ушул бүгүнкү чейин жанакы чыгымдар болуп атканы бул 5 триллион доллардын тегереги болуп атат. Бирок бул дагы еще жанакындай аягына чейин чыга элек дагы көбүрөөк болот. Эми коронавирус бүткөндөн кийин бүт ошондо толугу менен эсептеп санап бүтүшөт болуш керек. Бирок ошол биздики болсо биздин да экономикабызга биртөө эле жанакындай айтып атпаймынбы бир орчундуу бир кыйынчылыктарды алып келет да. Анткени карап көрсөңөр мына биздин салык боюнча канча жана бизнесмендер иштебей, ишканалар иштебей эми баягы болжол менен өкмөт айтып атты эле башында бир 28 миллион тегереги миллиарддын тегереги деп сомдун. Азыр болсо ошо бир андан да көбүрөөк кетип калып атат. 30дан ошо 35 миллиард сомго чейин азыр уже мына немеси көрүнүп калып атат да тиги эсеби. Анан эми бизде эми түшүнүшүбүз керек биздин мамлекетте 28% жанакы жакыр жашаган адамдар бар, көбү баягы жумуштары жок. Андан тышкары бизде эми жанакы өзүбүздүн экономикабызды карашыбыз керек. Бул жанакы кандай өндүрүш жагы болсо биздики эми реальный жана сектор деп коет бул 40%. Эң негизги биздики ушул жанакы 47% болсо жанакындай акы көрсөтө турган экономикабыз. Эми ошолордун баарын азыр эске салып ошолорго жанакындай экономика министрлигинен антикриздик жанакындай бир долбоорлорду түзүп атат. Ошолордун баардыгы эске салып эгерде жакшылап туруп бир мындай жөнгө сала турган ошол судалар болобу, кредиттер болобу, кайсы жанакы секторлорду биз деген өтө жанакы ылдам менен өнүктүргөнгө ушундай бир мүмкүнчүлүктөр түзүп бербесек биз анда кыйналып калабыз. Мына ошол айыл чарбаны деле карап турушубуз керек. Ал болсо мына 12% түзөт ошол ВВПден. Ошол жанакы куруучу сектор ал 10% жакыныраак ошол түзөт биздики. Ошолорду дагы азыр эске салып бүт баарын неметпесек анда биз кыйналып баягы мурунку абалыбызга келбей калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн мындай бир көрүнүктүү кадамдарды жасап алса мамлекет, мен жанакы айтып атпаймынбы, эми биздин эми күчүбүзгө алыска жараша иштер жасап атпайбызбы? Мисалы эми теңдеп айтсак ошол эле Америка Кошмо Штаты ал болсо 2 триллион доллардан тышкары ошол өзүнүн ишкерлерге жана муктаж адамдарга жумшап аткан кези, Европада мына уже 1 триллионго жакын жумшап атышат, бирок дагы эле жумшайбыз дегендей кылып атышат. Ошол эле Россияда карап турсаңар булар деген бүгүнкү күнгө чейин уже 3 триллион рубль уже жанакындай жумшап атышат ишкерлерине, жанакой карапайым адамдарга, баягы муктаждыкка болгондорго ушундай бир жардам берип. Биздин жанакы кошунабыз казактар болсо 10 миллиард долларга чейин жардам бергенине ушундай бир акчаларды караштырып берип атат. Өзбектер болсо мына 1 миллиард долларга чейин дегендей. Мен биз да ошол мейли мындай ачыктан ачык тарата албасак дагы, бирок жанакындай суда кредиттерди сөзсүз түрдө ошондойлорду жанакы 5% болобу же аз пайызы менен болобу ошондойду бир караштырбасак мындай бизнеске кыйыныраак болуп калат деген эле кеп. Рахмат Төлөмбек агай, байланышка чыгып биздин суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Саламатта туруңуз. Силер чакырганыңыздар. Бизде байланышта экономика илимдеринин доктору профессор Төлөмбек Абдыров болду. Кийинки бизде байланышта агро өнөр жай комплексин өнүктүрүү ассоциациясынын аткаруучу директору Темирбек Ажыкулов бар. Темирбек мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Жалпы ушул өлкөдөгү ишкер чөйрөнүн абалы тууралуу эмне айта аласыз? Абалыңыздар кандай? Азыр мага чейин агай айтып кеттиби, аябай фактына даана айтып да, ачык айтканда бүгүнкү күндө биз коронавирустун күрөшүп жатып, бир бирибизди кол коргойбуз дегенибиз менен ошол эле учурда биз экономиканы жоготуп жатабыз да. Экономиканы дегенде бул баардык ошол экономиканын ичиндеги карым катнаштын баардык чындырлары үзүлүп баштады. Бул сырткы импорттон башты тартып, ички өндүрүштөрү, жалпы баардык процесстер азыр токтоп, баардык процесстер азыр орно баштады да. Ошондуктан бул жерде кайсынты туура деп айтыш оор экен. Биз ден соолукту караганыбыз жакшыбы же экономиканы караганыбыз жакшы деп ушул туура эмес суроо коюлат. Ошондуктан бул жерде мен айтып кете берелим, биз негизи карантин киргизгенден тарта
ошол чрезвычайное положение человека бирингенде бизди ошол убактагы кылган иш аракеттери ачык айтканда ошол эле коменданттардын иш аракеттери тилекке каршы биз траус окшоп башыбызды жерге жөнөлө салып алдык да. Биз коргонот деп эле жабып алып, бирок ошол учурда эмнеге биз жабышыбыз керек, эмнеге биз жолдорду торошубуз керек, эмнеге биз ошол посттору коюшубуз керек дегенди түшүнүп алган жокпуз. Биз бул маселе боюнча бир ай ичинде бир топ эле жолу көтөрүп чыктык маселени. Биз түшүнүп атабыз, карантин жабышыбыз керек, бирок элге керектүү тамак аш болсун, медикаменттер болсун, точно ошол бир топ бир жолу он күндөй кыскарбады, аябай эле биз иштей албай калган учурлар болгон да тилекке каршы. Эми анда өтүп кетти, өтүп кеткенден кийин айтылбайт деген нерсени алып кийин мен өнүнчө айтып койгондон болот. Себеп дегенде биз ошол мунун негизилерди кантип ишке ашырыш, кандай эреже колдонушубуз керек, биз негизи эле кыргызстанбыз, жалпы биз баягы өзгөчө кырдаалга жана өзгөчө абалга даяр эмес экенбиз да, өлкө катары. Бул мамлекет башкаруу жагын айтып атам мен. Дүйнө жүзүндө ушул вирустун жайылышы азыр токтобой жаткандыгына карабай, айрым өлкөлөр ушу экономикасын жандантып, айрым ишканалар иштеп баштабадыбы? Мына коңшу Өзбекстанда деле ушундай жолдор болуп атат. Эмнеге биз ушундай кадамга бара албай атабыз? Коркунуч эмнеде болуп атат? Биринчиден менин оюмча биз дагы эле түшүнүп алган жокпуз. Биздин күчүбүз кайда, биз эмне кылышыбыз керек? Мен ачык эле айтайынчы, муну биздин ошол министрство здравоохранения болсун, өкмөттөгү штаб болсун, могу азыркы коменданттар болсун, тилекке каршы булар бири бирин түшүнүп алган жок, бири бирине сөз чалышкан жок да. Бул бир түшүнүк. Коменданттар ошо өзгөчө, укук коргоо органдары өзүнчө, экономика блок ошол вице премьерлер баш болуп өзүнчө болуп булар бири бирин түшүнүп алышкан жок да. Мунун кесе эффектин биз ишкерлер көрүп атабыз да бүгүнкү күндө. Дагы эле көрүп атабыз, ачык айтканда биз канча айттык, контакт минимальный болгон, ошол эле СТО болсун, башка мындай контакт аз болгон ишканалар иштей берсин чыгып. Жок, силер баары үйдө отурушуп кетет да, бирок көчөдө элдер басып өлүп өтүп машинаны токтотуп алат. Ошол окшош нерсе болуп да, биз ошол иш аракеттерди айтып атабыз да. Иш аракеттердин бир маани маңызы болуш керек да. Эгер биз жаба турган болсок, эмнеге жаба атабыз деп. Бүгүнкү күндө тамак аштык уруксат берилдиңер, бирок ошол тамак ашты жасаган ишкерди, ишчилерди, жумушчуларды жумушка чыгара албайт да эле. Ушул нерсе болуп да. Ошондуктан биз айтып атабыз азыркы күндө майдын биринен баштап тартып аз аздан ошол бергиле уруксаттарды чыксын көчөгө, ошо иштей тургандар базардагы непродовольственный дүкөндөр болобу ачып иштешсин да. Биз мисалы үчүн бүгүнкү күндө тойканаларды айтпайбыз, макул 50-100 киши чогулбасын, ал жерге чогулбасын депчи. Бирок кафеге келип ошол жерден тамактанып, бирок эгер коопсуздугун камсыз кылып тамактанса болот да. Ошол окшогон чаралар дейм да. Ушул пандемиядан кийинки дүйнө жүзүн каптай турган коркунуч, мындайча айтканда каачылык дейли, кризис баардык эле өлкөлөрдү чочутуп атпайбы? Азыркы учурда биздин өкмөттүн ушул нерсени алдын алууга, пандемиядан кийинки жашоону биз мындай калыбына келтирүүгө, эртеңки күнүбүздү ойлоп азыркы жасап аткан кадамдарына сиз ишкер чөйрөнүн өкүлү катары кандай баа берип атасыз? Тилекке каршы биз өкмөт менен бир жарым айдан бери өкмөттүн ар кандай платформалар аркылуу сүйлөшүп жатабыз. Түзөмсүз байланышыбыз жок албетте, бирок ошо ар кандай уюмдар бар эмеспи, ошолор аркылуу тилекке каршы биринчи пакет деп булар баягы өкмөттүн бизнеске болгон жардамы болсун деп бергени бул чала. Ачык айтканда биз муну канча айттык, биз так жазгыла, түшүнүктүү болсун. Эгер ишкерге силер 3 айга 4 айга салыктан бошотуп атсаңар, ушуну кара жана ак кагаз үчүн жазгыла да. Жок, андай эмес да, бизде ишкерди бошотобуз, жардам беребиз дейт дагы айландырып коюшкан да, сөз мененчи. Анан салык кызматы эле өзүн банкка кошо бер дегендей. Ошого окшогон баягы мега реформалар да, ачык айткандачы, биз ошо айтып атабыз эле, бизге так түшүнүктүү эмелер керек. Эгер ишкерлерге жардам бере берсеңер, анда так жазгыла, бербесеңер, анда Асрандиев эки жолу айткандай эле, анда ишкерге акчабыз жок, бере албайбыз, капа болбогула депчи. Ушул нерсени талап кылып атабыз да. Эмне кадам кыла турган болсок, муну кеңешели деп атабыз. Ортодон орток бир пикирге келип ошону чогуу. Андай эмес да, бизде өкмөт тилекке каршы ошол ичинде отурган мүчөлөр өзгөчө, министрликтер баягы бизнести бизден жакшы билебиз деген түшүнүгү менен мамлекетти жакшылап түшүнөбүз деп чечим чыгарышат дагы, анан албыт бизнеске терс таасирин тийгизе баштайт да. Эми коронавирус бүтсө, карантин бүтсө дагы эң азындан айтып атабыз, бизге тийишпеу керекчи депчи, бизге мүмкүнчүлүк бергиле, ишкерлерге иштешсин. Ошол эле нерсе, акчалай жардамды биз эми күтпөй деле калдык, ачык айткандачы. Башында айтылган болчу жардам беребиз да, бирок тилекке каршы кийин кайра азыр акчабыз жок, анан 14 000 сом бөлдүк, насыя болот, жеңилдетилген кредит болот деп атат. Эми бул кандайча жардам болот, мен айта албайм муну.
Соңғы сұрауысын Тевірек Мұрза, ұшыл эпидемиологиялық ауалды азырқы ұшырдағы ескалғанда, бұл өзгөчө авал тәртибі 13 майда бүтөбү жандан арыда уланыла бүдөмүк сұрау болып атат азырқы күндөчү. Ана жалпы қарапайым елдин жашоосун эскала турган болсок, албетте кыйын эле болуп баратат күндөн күнгө. Анан өкмөт ушул мына жардамдарды берип атабыз деп атат. Колдон келишинче жеке жактардын жардамы менен, коомдук уюмдардын жардамы менен ушул элге бир тамак аш менен убактылуу гана камсыз кылганга мүмкүнчүлүгү болуп атат да. Мындан башка эмнени айта алабыз элге, карапайым элге жардам берүүдө? Жана Төрөнбек агай айтпадыбы, суудаларды бериш керек деген сыяктуу. Биз мүмкүн күндө сууда бере албасак, өкмөт катары, мамлекет катары кредитти токтотуп албасак, же Америка кошоп 2 триллион, 1 триллион акча бөлүп бере албасак, биз экономиканын жандам кетүүсүнчү. Аны эң азынан ушул салыкта токтотобуз деп билдирсек, баары проблема да. Салыкта азыр 20 миллиард, 30 миллиард сом азыр түшкө кабыл атпайбы бюджеткечи. Бул бюджеттин дагы демек жүзүндө такыр эле биз акыбал оор болот деген билдирет да. Бул кайра социалдык проблемага алып келет дейчи. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз бир эле ушул бум помощь менен жашап калдык, ачык айткандачы. Бул өтө жаман нерсе тилекке каршы. Тилемчидей болуп эле да биз помощь чогултуп, жардам чогултуп ал деле күнүмдүк да. Бүгүн эртең эле жарашы мүмкүн, бир эки бирөө жетиши мүмкүн, башкасы жетпей калат да. Ошол учурда экономикада болуп аткан көйгөйлөр айтып эле келет беле. Мына бүгүнкү күндө мисалы үчүн жөнөкөй эле мисал, дүкөн баары жабык азырчы, майда дүкөндөрдүн баары турабы Кыргызстанда. Бир эле ушу ири жанагы соодо түйүндөр иштеп атат азырчы. Алар уруксат алып иштеп аткандар да. Ошолор менен бүгүнкү күндө биздин жергиликтүү биздин өндүрүүчүлөр менен болуп аткан көйгөйдү мына бир жумадан бери айтып келе жатабыз, дагы эле реакция жок. Бул ошол окшоо нерселерди айтып атам менчи. Ушулардан жардам берсе өкмөт, мисалы айтам мисалы мынакей көйгөй бар экен, бүгүнкү күндө дүкөндөр менен народный деп атабыз, глобус деп атабыз, ошолор менен поставщиктердин проблемасы бар экен, чечели деп сураналы, чогулалы десек чогулушпайт. Ошону айтты, анан сурап жатат анан өкмөттүн эртең эмне кылды депчи, эчтене кыла албайт бүгүнкү күндө. Ошол эле жооп. Рахмат. Рахмат Темирбек мырза, байланышка чыгып биздин суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бизде байланышта агро өнөр жай комплексин өнүктүрүү ассоциациясынын аткаруучу директору Тевирбек Ажыкулов болду. Кийинки байланышта бизде саясат талдоочу Айданбек Акматов бар. Айданбек агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Мына өзүңүзгө маалым болгондой, өзгөчө абал тартиби Кыргызстанда айрым аймактарда 10 майга чейин узартыла турган болуп атат. Анан дүйнө өлкөлөрүнө көз жүгүртө турган болсок, бул пандемия дээрлик 190 жакын өлкөнү каптады да. Анан ушундай чараларды көрбөй деле, коменданттык убакыт же өзгөчө абал тартибин киргизбей деле башка чараларын көрүп аткан өлкөлөрдү дагы кездештирип атабыз. Бизде ушундай мүмкүнчүлүк бар беле башка чараларды колдонгонго? Менин оюмча мүмкүнчүлүк бар эле. Биз аябай коркуп кеттик, катуу кошуна Тажикстанда мисалы үчүн жөн эле мындай оору жок дегендей эле бир ой менен же себеп менен эле жашап жатышат. Болгону жанагы социалдык обочолонуу, андан кийин кандайдыр бир санитардык талаптарды сактоо жагын карап калган ишти, дыйканчылыкты, бардык иштерди токтоткон жок, эч нерсе жасаган жок. Бардыгы өз ыраатында жүрүп жатат. Болгону санитардык талаптарды койду, ошолорду аткарасыңар деди, көп жыйындарды жасабайсыңар деди. Мына ушундай иштин негизинде Тажикстан мына кошуна биз менен бардык жагынан окшош ушундай жашап жатат. Дүйнө мамлекеттерине келсек, өзүңөр билгендей мына Европадан Швеция ушундай эч нерсени токтоткон жок, болгону социалдык обочолонуу талаптарын сактады, калган ишкана, бизнести, башка нерсени, эч нерсени токтоткон жок. Ошондой эле биз мүчө болгон Евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөр ичинен Беларусьтун мисалын дагы келтирсек болот. Ал жерде дагы эч кандай мындай жапырт токтотуу, коменданттык саат деген нерселер болгон жок. Ал жерде ишке дагы, дыйканчылыкка дагы бардык нерселерге уруксат берилди. Болгону ал жерде ушу инфекция бар же чыкты деген жерлерди катуу карап, изоляцияга алып, адамдарды дарылап эффективдүү түрдө иштеп жатканын көрүп жатабыз. Булар ошондуктан экономиканы токтотпоого катуу аракет жасап жатышат. Мындан аркы тартипти сактоону биз элдин өзүнүн жоопкерчилигине койсок болот беле, же буга биздин маданиятыбыз, элдин даярдыгы жетишсизби? Менин оюмча жетиштүү эле болчу. Кечээ күнү бул элдин дагы бир чегине жетип баратканынын белгиси кечээ күнү таксисттердин көчөгө чыгып алганы. Мамлекет, өкмөт ушул нерсени эске алып туруп мына
30-чү эмеден тартып, апрелден тартып, азыркы баягы комендант саатынын мезгили бүткөндөн тартып, бир жеңилдиктерге барыш керек эле. Биздин ишкерлерге, башка адамдарга өзүнүн тиричилигин кылганга мамлекет жардам берип үлгүрө албайт. Элибиз, мамлекетибиз буга чейин мүмкүнчүлүктөр абдан чектелүү. Ошондуктан эл өзү эптеп багып келаткан, мына ушу өзүн өзү эптеп тиричилигин кылганга тезирээк мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Өзгөчө билесиңер, Кыргызстанда бизнестин мынау Бишкек менен Ош бизнес жөнүндө борбор эмес, бул бизнестин дагы, башка ар кандай коммерциялык иштердин дагы, аябай турмуш тиричиликтин дагы борбору жер. Бул эки борборду жаап коюп, азыр көп нерсе токтоп калып атат. Эч ким кире албайт борборго, мисалы үчүн пропискаң жок, башка жок деген менен деген себеп менен баардык нерсе жабылып турат. Ошондуктан биздин билесиңер, эми дыйкан болобу, башка адам болобу, ал бир үрөн алам десе насыя алыш керек же малын сатыш керек. Эми ар бир адамды өзүнчө түйшүк, өзүнчө бир максат, өзүнчө бир атыра турган маселеси бар. Ошолорду чечиш үчүн бир жолдорду ачыш керек эле, бирок жанагы санитардык бир талаптарды аткаруу жагын көзөмөлгө алыш керек эле. Бийлик жөн эле мындай эле жаап салбай, бул жагынан дыкат иштеп иштесе, бир максатты коюп элге дагы мамлекетке дагы жакшы болот эле. Эгерде эпидемиологиялык абал мындай жакшырбай, мындан ары дагы ушул өзгөчө абал тартиби улана турган болсо, биз ушу пандемиядан кийинки социалдык экономикалык абалыбызды кандай көрсөк болот? Абалыбыз өтө жакшы эмес. Мына өзүңөр көрдүңөр, өкмөттүн адамдары айтып жатат, 30 миллиард сом бюджеттен жоготуу деп. Элдин, бизнестин жоготуусу андан эсе эле жогору болот. Бул кризис алып келгенден кийин, андан кийин бизнестин оңолуп кетүүсү, андан ары уланып кетүүсү дагы абдан чоң проблема. Себеби калктын сатып алуу жөндөмдүгү башка бири менен байланышкан, бул жерде ишкерликтин, башка сооданын байланыштары аябай көп. Мына ушулардын ар бири өлөсөлүү сокку алып отурат. Ошондуктан бул жерде аябай оор акыбал жаралып турат. Мамлекет азыркы кезде ушул эл аралык финансылык уюмдардан карыз сурап эптеп бюджеттин социалдык милдеттемелерин аткаруу. Бул эмне деген? Бул айлык пенсия ушуларды берүүнүн гана жолун издеп жатат. Ал эми жардам берүүгө бизнеске чамасы чакталуу. Азыркы көрүп жаткан чаралар өкмөт тарабынан сизди канааттандырабы? Мен көрүп жаткан чараларын көргөнүм жок бул өкмөттүн. Чара көрүш керек деп эле жыйын сайын айтышат, андан башка эч кандай натыйжа жок. Рахмат Айдымбек агай, сизге байланышка чыгып биздин суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик. Бизде саясат талдоочу Айдамбек Акматов байланышта болду. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналдын түз эфиринде Учурда программасынын кечки чыгарылышын көрө алдыңыздар. Бүгүнкү берүүбүздө биз ушул өлкө аймагындагы айрым аймактардагы өзгөчө абал тартибинин 10 майга чейин узартылышы, айрым аймактарда болсо өзгөчө кырдаал тартиби калтырылды. Тактап айтсак, Сузак районунда, Жалал-Абад облусунун, Ош облусунун Карасуу жана Ноокат райондорунда бул өзгөчө кырдаал тартиби калды. Калган аймактарда өзгөчө абал тартиби 10 майга чейин узартыла турган болду. Мындай чечим Коопсуздук кеңешинин бүгүн өткөн чакан курамдагы жыйынында кабыл алынды. Демек 10 майга чейин биздин жарандарыбыз дагы да чыдаганга туура келет. Берүүнү мен Каныкей Бозгонова алып бардым. Кечиңиз көңүлдүү улансын, саламатта болуңуз.